Samirbek Kuramayevich, hurmatlu sudyalar jana bugünkü jeyindin katışuuchulары. Bugün biz Kırgız mamlekettüülügün tüptögü zor salım kuşkon insandar emgektenген нечендеге маанилүү чечимдер кабыл алынган тарыхый имаратта жолугушуп олтурабыз. Ошондуктан алгачкы сөзүмдү бул имараттын учкай тарыхына токтолуу менен баштоону эп көрүп турам. Бул имарат 1936 жылы өкмөт үйү катары курулган экен. Азыр биз отурган залда 1936 жылдын 5 ноябрында Кыргыз СССРнин кеңештеринин 5 өзгөчө кырдаал съезди ишин баштап СССР'ın konstitüsyasının dolboru talkuulangan. Alemi 1937 yılında Mart ayında Tavşul yerde Kırgız SSR'nin algaçkı konstitüsyası kabul alıngan. 1966 yıldan baştap Bulcay'da Kırgız SSR'nin Jogorku Sovetinin prezidiumu, Tışkı İşler Ministerliği, Eldik Gözömöl Komiteti, Madaniyat Ministerliği, Улу жазуучу Чыңгыз Айтматов баштаган жазуучулар союзу жайгашып иш алып барган. Өз учурунда бул тарыхый имаратта тазалыктын жана адилеттүүлүктүн үлгүсү болгон саясий ишмер, улуу инсан Исхак Разаков иштеп өлкөнү башкарган. Анын осуят катары калтырган "Мен таза болсом, сен таза болсоң, коом да таза болот" деген накыл сөзү ар бирибиздин, айрыкча судьялар сиздердин жүрөгүңүздөрдө сакталышы абзел. Кыргыз элинин басып өткөн жолунда татыктуу орунду ээлеген бул тарыхый имаратта жайгашып иштеп жаткан Кыргыз Республикасынын Жогорку соту Кыргыз Республикасынын өнүгүшүнө зор салым кошот деген үмүт артып, бир чети мамлекеттүүлүктү түптөгөн аталарыбыздын жолун улап, эл үчүн адилеттүү иш алып барат деп үмүт кылып, ата-бабалардын баскан жолун азына улак токтолдум. Эми урматтуу судьялар, мамлекеттик бийликтин бир бутагы болгон сот бийлигиндеги аткарылып жаткан иштерге, тагыраак айтканда сиздердин ишмердигиңиздерге кайрылсак. Биринчиден Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун төрагасы Базарбек Замирбек Курамаевичке берилген судьялардын ротациясы тууралуу маалыматты уктук. Мындай масштабтуу ротация өлкөбүздө биринчи жолу жүргүзүлдү. Анын себептерин былтыркы жолугушууда жана судьялардын быйылкы курултайында айткан элем. Бул сот системасындагы реформанын чечкиндүү кадамдарынын бири. Аны ишке ашырууда кыйынчылыктар болбой койбойт, бирок ал максатына жетсе элдин үмүт тилеги акталат. Эмне үчүн ротация болду? Да, судьяларга ротация болгон өтө оор болду. Саналуу судья бар. Бир жерден экинчи жерге көчүп барып жашап, иштеш, бала бакыра, үй бүлө менен өтө кыйын. Бирок бул мамлекет үчүн, келечек муундар үчүн абдан жакшы. Анын келечеги мындай бир эле жерде 14 жыл отуруп калган судьялар бар экен, абдан көп экен мындай республика боюнча. Бир чети ошол болду, экинчи чети келечек муунга дегеним региондордо иштин сапаты абдан начар. Делоларын жоготуп ийген, 150 делога чейин жоготуп ийген соттор болгон экен мына. Мындай кандай болот ушу турмушта мисалы? Дело жок да. Анан иштин сапатын билбей, эптеп эле барып, тааныш аркылуу, билиш аркылуу те мурдатан барып отуруп иштеп калган соттор ротация болуп бияка келсе, эртең ишти жакшы үйрөнөт. А бул жактан барган билимдүү, тажрыйбасы өтө мол адамдар барды региондорго. Эми Кудай буйурса, келечекте бир 5-10 жылда аяктан дагы татыктуу, билимдүү, иш билги кадрларды өстүрүп чыгат ошолор. Мына илгери билесиздер, үч үйдөн, борбордон ушу менин эжелерим менен агаларым бар. Илгери союз мезгилинде Алай, Чоң Алайга чейин, Баткенге чейин жиберип, мугалим кылып окуткан. Ошол жактагыларды мындай билимин көтөргүлө, караңгычылыктан чыксын деп окуткан. Мына бүгүнкү күнгө чейин турмуш куруп, ошол жерде калып калган азыр менин апаларыбыз бар. Анда-санда бир келип катышат, бирок ошо жерлик болуп калган. Ошон үчүн ротациянын бир жакшы жери баягы аралашып иш билген бияктагы 10 жыл ушу Бишкекте отуруп алып иштегендер райондорго барса кичине иш үйрөтөт. Элдин үмүт тилеги акталат деген сөз да. Берилген маалыматка караганда судьялардын ротациясын туура болгондугун баамдап оң жыйынтыктарды бере баштады десек болот. Алдыда келечеги бар мунун.
Sot tutumundagı көйгөйлөр көп жылдар бою чечилбей келгени баарыбызга маалым. Мен аткаруу бийлигин жетектей баштаган маалда мамлекеттин кандай оор ахвалда болгонун өзүңүздөр жакшы билесиздер. Элибиздин колдоосу жана жалпыбыздын аракетибиз менен бир топ ийгиликтерге жетиштик. Эгерде өлкөбүздө ынтымак жана биримдик болсо, ийгиликтер эселеп көбөйүп, мамлекетибиз тез арада оңолуп, туруктуу өнүгүү жолуна түшөбүз деген деп ишеничтүү айта алам. Жергиликтүү соттордун имаратынын абалы тууралуу менин маалыматым бар. Ротация болгон судьяларды кызматтык турак жайлар менен камсыз кылуу, соттор үчүн заманбап имараттарды куруу жана областтардын борборлорунда адилет үйлөрүн ачуу иштери кызуу жүрүп жаткандыгын жакшы билесиздер. Кудай буюрса, ар бир сотту турак жай менен камсыз кылабыз. Өкмөт тараптан судьялардын иштөөсүнө бардык ыңгайлуу шарттарды түзүп беребиз. Сиздерден эки гана талап болот, андан кийин таза жана адилет иш алып баруу. Соттордун турак жайлары боюнча билесиздер, Замирбек Курамаевич 40 үй курулуп атат деп айтып кетти. Жок, 40 үй эмес, 40 райондо 300'den aşık üyler kurulup başladı, hazır fundamentin başladı. Kuday buyursa bir nayabırga çeyin, şu cıldın ayağına çeyin, ar bir regiondorga varıp iştep atkan sudiyalar canı üylörgü giredi. Ar bir sudiya, törögalarlı mes bardığı den. Sudiyalardı toluk üyler menen kamsız kılabız. Sudiyalardın işinin dengeyelin götörü maksatında соттордун аппарат кызматчыларынын эмгек акылары 1 августтан тарта көтөрүлгөнүн дагы бир ирет белгилеп кетейин. Андан тышкары сот аткаруучулар менен сот приставтар үчүн кызматтык автоуна менен камсыздоону чечүү маселеси каралып жатат. Бул боюнча тапшырма бергенмин, буюрса ушул жылдын аягына чейин чечилип калат. Бул багытта мамлекеттин мүмкүнчүлүгүнө жараша мындан башка көптөгөн иштер аткарылып, колдоо көрсөтүлүп турат. Сот реформасындагы негизги жана эң маанилүү кадам бул судьялардын кынтыксыз иштешин, сот тутумунун ишмердүүлүгүнүн жогорку сапатын камсыз кылуу менен элдин үмүт тилегин актоо деп эсептейм. Ошондуктан Кыргыз Республикасынын жогорку сотунун жетекчилигине сот системасында түзүлгөн жагымсыз кырдаалды жөнгө салуу, судьялар менен байланышкан терс көрүнүштөрдү жоюп, элдин ишенимине ээ болуу, жалпы системаны туңгуюктан чыгарып, алдыга жылдыруу жана судьялардын көз карандысыздыгын бекемдөө милдеттери жүктөлгөн. Укуктук унитардык мамлекетибизде жалпы республика боюнча мыйзамдуулуктун бирдей тартиби жана бирдиктүү, туруктуу соттук практика болушу керектигин, ага Кыргыз Республикасынын жогорку соту тарабынан өзгөчө көңүл бурулушу кажет экенин курултайда айтып кеттим эле. Бул жаатта аткарылган иштер боюнча кыскача маалымат угуп, белгилүү иштер жүрүп жаткандыгын байкоого болот. Коомчулукта сот тутумуна нааразычылык жараткан көйгөйлөрдү талдап, аныктап, аларды чечүүдө жарандык коомдун өкүлдөрү менен диалог жүргүзүүчү аянтчалардын түзүлүшү бүгүнкү күндүн талабына ылайык чечим деп эсептейм. Жарандык коомдун өкүлдөрүнөн качпастан, алар менен ир отуруп түз кеңешип, биргелешип иш алып баруу сөзсүз жакшы жыйынтыктарды жаратат деп ишенем. Мындан башка коомчулукта кызуу резонанс жараткан соттук иштер боюнча судьялардын чечимдери тууралуу жалпыга маалымдоо каражаттар аркылуу түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, так маалымат берип туруу бул учурдун талабы. Өздөрү таза болуп, чыгарган чечимдери мыйзамдуу жана адилеттүү болсо, судьялардын жалпыга маалымдоо каражаттарына чыгуудан баш тартышына эч кандай негиз жок деп ойлойм. Жакын арада эл аралык деңгээлде аялдарга жана жаш чет электерге карата ырайымсыз мамиле тууралуу жагымсыз судьялардын сотко тиешелүү бөлүгү жогорку сот тарабынан катуу көзөмөлгө алынып, мындан кийин андай мамилелерди азайтып, керек болсо кайталанбай тургандай чаралар көрүлүшү зарыл. Сот адилеттигин ишке ашыруудагы ачык айкындуулукту камсыз кылуу эң маанилүү иштердин бири. Санариптештирүү иштеринин алкагында даярдалып жаткан программалар чыныгы ачык айкындуулукту камсыз кылып, жарандарыбыздын ишкерлердин талабына жооп бергендей заманбап жана ыңгайлуу шарттарды түзүп бериши зарыл. Деги эле санариптештирүү иштери өлкөдөгү бардык мамлекеттик органдарда бирдей жүргүзүлүп, өз ара байланыш тутумдары ишке киргенде гана толук кандуу жемишин бере баштайт. Аны менен бирге кылмыштардын жана укук бузуулардын бирдиктүү реестрлери боюнча интеграция маселесин создуктурбай чечилүүсүн талап кыламын. Бул багытта аткарылып жаткан иштерди тездетип, сарпталып жаткан эл аралык донорлордун жана мамлекеттин акча каражаттарынын ар бир сому текке кетпегендей кылып натыйжалуулугун камсыз кылышыбыз абзел. Урматтуу мекендештер, урматтуу жыйындын катышуучулары,
Sot tutumunda kıska mönötte bir top algılıktuu işler atkarılıptır. Sot reformasında plandalıp çatkan kiyinki kadamdardın bağıtı tuğra dep esептейм, jana alardı ıkçamdatıp ulantuu zarıldığın basa belgileyim. Elibiz sot tutumu boyunca köptön beri kütkön reformalar işke aşat dep ümütü çoŋ. Ошонун менен бирге жарандык коомчулукта да карапайым калк арасында байма-бай айтылып жүргөн нааразычылык жараткан орчундуу фактылар да аз эместигин белгилейм. Алардын айрымдарына кыскача токтолуп кетейин. Сот тутумундагы тергөө судьяларынын ишмердүүлүгү көп нааразычылыктарды жаратууда. Мыйзамдын талабына ылайык тергөө судьясынын эң негизги милдеттери бул тергөөчүлөрдүн, прокурорлордун тергөө иштерине көзөмөл жүргүзүп, алардын мыйзамдарды кыйгап өтүп aşa çavusuna yol berbey adam hukuklarının korkuğu olup sanaladı. Birok, oşonday bolsa dağı, bugünkü sot tutumundağı tergöö sudiyaları özlerinin mıyzamdı hukuklarının toluk paydalanbay, tergöö organlarının ceke kızıkçılığındağı ötünüştörün, talapların kanaattandırgan instansiyaga aylanıp baratkandığı baykaladı. Alsak, ayıptaluuçunun baş korkuğu çarasını tandoodo, мыйзамдуу негиздер болсо дагы, күрөө аркылуу баш коргоо чарасын колдонуунун ордуна тергөө органы суранган баш коргоо чарасын тандоо менен чектелип калышууда. Мындай фактылар көп болуп атат. Эгерде айыпталуучу адам ишкер же материалдык жактан шарты болгон адам болсо, ал камакка алынбаш үчүн келтирилген чыгымды төлөгөнгө даяр болот. Бирок мындай категориядагы иштер боюнча эң катаал чаралар көрүлүп, ишкерге дагы өз зыяны тийип калууда. Андан башка мыйзам бузууга жол берген тергөөчүгө, прокурорго жана башка кызмат адамдарына карата жай аныктама чыгаруу менен алардын жоопкерчилигин каратуу укугун соттор толугу менен пайдаланышы керек. Ошондо гана мыйзам бузууларды болтурбоо боюнча превентивдүү чаралар көрүлгөн болот. Баса белгилеп кетүүчү маанилүү маселелердин бири бул соттук ишти кароо мөөнөттөрүнүн бузулушу. Мындай терс көрүнүштөргө кароодогу иштердин мөөнөттөрү боюнча талдоо жүргүзүлбөгөндүгү жана соттук ишти кароо мөөнөттөрүн бузган судьяларга карата тиешелүү чаралар көрүлбөгөнү себеп болууда. Мындай жагдайларга негизинен төрагалардын алсыздыгы, өз милдеттерин так аткарбагандыгы, уюштуруучулук иштеринин канааттандырарлык эместиги түрткү болуп жатат деп ойлойм. Буга мисал катары алсак, сот отурумдары өз орточо эсеп менен негизи 1 саат, 1 жарым сааттан эле ашпайт. Бирок кийинки отурумдун аралыгы ар кандай себептер менен бир жумадан бир ай, эки ай аралыгына чейинки убакытка дайындалып, кыска убакыт деле карап бүтүрүп коюучу иштин мөөнөтү жүйөсүз созулуп кетип жатат да. Ушундай иш алып барган судьялардын үстүнөн даттануулар ачык айкын каралбай, ар түрдүү шылтоолор менен тиешелүү тартип чаралары көрүлбөгөндүктөн жарандарыбыздын күмөндүү жана негиздүү нааразычылыктары жаралууда. Ошондой эле судьялар тараптардын атаандаштык принцибин сактабай, айыптоо тарабынын тергөөнүн материалдарынын негизинде гана чечим чыгарып калгандыгы дагы ачуу чындык. Мындай көрүнүштөр албетте нааразычылыктарды күчөтөт. Атаандаштык принцибинин негизинде айыпталуучунун күнөөсү далилденбесе, ага карата актоо өкүмү кабыл алынат. Ошондо гана тергөөнүн сапаты жогорулап, мыйзам талабына ылайык болот деп эсептейм. Жогоруда айтылган көйгөйлөрдү чечүүнүн бир жолу катары соттордун ишмердүүлүгүн баалоо институтун ишке киргизүү зарылдыгын белгилейм. Себеби ар бир соттун иши объективдүү жана ачык айкын бааланса, аларга карата сый же жаза чаралары акыйкаттуу колдонулат. Дагы бир белгилеп кетүүчү жагдай бул соттордун чечимдеринин чабал аткарылышы. Айрыкча жарандык иштер боюнча аткарылбай калган чечимдер 70%дан жогору экен. Жылдар бою соттошуп, чыгарылган чечимдер аткарылбаса, тараптардын тынчын алган маселе аягына чыкпаса, сот бийлигине да, жалпы аткаруу бийлигине да, президент катар мага дагы жарандарыбыздын ишеними болбойт. Жогоруда айтылгандар сот тутумундагы көйгөйлөрдүн чакан бир бөлүгү жана аларды чечүү убактысы эч ак келип жеткен. Бул көйгөйлөрдү чечүүдө жогорку соттун ролу өтө маанилүү экенин айтпаса да түшүнүктүү. İşti жакшыртуу үчүн мыйзам чыгаруу демилгеси ыйгарылгандыгын эске алып, тийиштүү иш алып баруу зарыл экендигин баса белгилейм. Ушул жерден айта кетүүчү нерсе, мына мыйзам чыгаруу укугуңуздар бар. Процессти карап атканда кандай кемчиликтер бар?
Kılmış ceza kodeksinde, kılmış prosesualdık kodeksinde, canavaşka jarandık kodeksinde sizler sunuş verip, Jogorku sottun töragası arkuluğu, mıyzamdın dolborun sunuş kirgizgile. Oŋdo oŋgo jardan bergile. Misalı, men sizler bilgendi, men bilbeyim. Misalı, bilbeyim de. A sizler, oşonu içinen bilesizler. Aralaşıp otasızlar. Saat sayın, gün sayın, 5'ten 10'dan iş karap aralaşıp otasızlar. Kemçilikti görüp durasızlar, sırazı sunuş bergile. Üşüntü üşüntü anan koom oŋdo oluşuuz kerek. Jogorku sottun jaŋı jetekçiliginin alında tiyeşelüü işleri uyuşturulup, kemçilikterdi joyuu jana jaŋı önügü programmaların jüzege aşıruu menen algılıktuu jumuştar atkarılıp, elibiziň sot bilgine bolgon işenchin kaytarууга олуттуу кадамдар жасалат деп мен сиздерге ишенемин.